Мен көп жылдан бери намаз окуйм, уул кыздарым да окуйт. Тилекке каршы, жолдошум окубайт. Турмуш кургандан бери 30 жыл арактын кулу болуп келет. Үй бүлөдө күндө чыр чатак чыгарып, силердин намаз окуганыңар арам, силер күнөөңө барып намаз окуйсуңар деп, намаз окуп аткан жерден уруп согуп, жай намаздарыбызды ыргыткан күндөр болуп жатат. Буга кандай чара колдонсо болот? Мен ушунчалык чарчадым дейт. 30 жыл болсо, 20сында үйлөнсө, 50гө чыккан болсо, азыр да калыптыр. Чыдап койсоңуз, өлүп калат жакында. Алып койду, алып коюшкан ушул жерде болчу да. Мышыгыбыз аябай тытат, тырмагын алдырып салсак болобу? Жок, аны андай кылсаңар болбойт. Анын ал өзүнүн куралы да. Сен тишиңди чаап койсоң, эмне болот?